Аршембе жана ишембе күндөрү Бишкектеги Воскресенск соборунан Боркерик автобусу шаарга чыгат. Боркер айым Ольга күзөтчү жана айдоочу болуп, үй жайы жоктор жана аз камсыз болгондор чогула турган Борбор калаанын эки жерине барып, аларга ысык тамак беришет. Ольга 6 жылдан бери Боркердик автобусу менен чыгып жүрөт. А кто пожалеет их? Аларга кимдин жаны ачыйт? Биз өтүп кете беребиз, ал эми мындай кишилердин ар биринин тагдыры ар башка. Кимдир бирөө кокусунан көчөдө калган. Бул жолу мындай жакшы иш аракетке Умма Ислам журналынын кызматкерлери кошулду. Жаштар христиандардын үй жайсыздарга тамак берип жүргөндүгү тууралуу социалдык тармактардан кабардар болушкан. Бул идея абдан кызыктуу жана туура болгондуктан биз да катышууну чечтик. Негизи эле диндердин баары тең жакындарга кол сунуп, жардам берүүгө чакырат. Азыркы учурда Кыргызстанда 3294 диний уюм расмий каттоодон өткөн. Алардын ичинен 2884 уюм ислам багытында болсо, 396 христиан багытындагы уюмдар. Ошондой эле иудаисттик, буддисттик коомдор менен бахаилер бар. Конституциянын 32-чи беренесине ылайык ар бир жаранга абийир жана дин тутуу эркиндиги кепилденген. Кыргызстан полиэтностук, поликонфессиялык коом болуп саналат. Көз карандысыздыкка жеткенден кийин дин чөйрөсүндө либералдуу саясатка ээ болдук. Ошентсе да бизде дин тутуу эркиндиги башка өлкөлөргө салыштырмалуу кыйла жакшы камсыздалган. Өлкөдөгү мындай диний көптөрдүүлүк тарыхый калыптанып калган азыркы Кыргызстандын аймагында түрдүү диндердин өкүлдөрү жашап келген. Археологиялык табылгалар ар кайсы мезгилде бул жерде жашап кеткен уруулар менен элдер зороастризмди да, теңирчиликти да, буддизмди да туткандыгын көрсөтүп турат. Мындай көптөрдүүлүк республиканын аймагынан Улуу Жибек жолунун өтүүсү менен шартталган. 15 кылымдан бери ислам менен жашап келебиз. Эгемендүүлүккө жеткен соң алгачкы мусулман уюму, мусулмандардын дин башкармалыгы негизделип, Кыргызстандын биринчи муфтии кызматка дайындалды. Ислам коому кандай өнүгүп жаткандыгын төмөнкү сандардан байкоого болот. Советтер Союзунун мезгилинде Кыргыз ССРнин аймагында жалпысынан 39 мечит болгон болсо, бүгүнкү күндө алардын саны 2800 жетип, калктын 80%дан ашууну өздөрүн мусулман деп эсептешет. 150 жылдан ашуун убакыттан бери орустардын православдык чиркөөсү ислам менен бирге тынчтык ичинде жашап келет. Археологиялык маалыматтар өлкөнүн аймагында христиан дининин орто кылымдарда эле пайда болгондугун көрсөтүп турат. Бирок православиянын азыркы тарыхы 19-чу кылымда Кыргызстан Орус империясынын курамына кирген мезгилден башталат. Кийин СССР мезгилинде бийлик атеизм саясатын колдоп келген. Местные люди увидели. Жергиликтүү жашоочулар христиандарды оппонент, душман катары эмес, достошууга мүмкүн болгон жакшы коомшу катары кабыл алышты. Аймактардын биринде чиркөө курууга байланышкан өтө сейрек мүмкүнчүлүк пайда болгондо, жакын жайгашкан мечиттердин башчылары, имамдар көп учурда финансылык колдоо көрсөтүп, жардам беришкен. Бул болсо достук, ына коомшулук мамиленин үлгүсү. Ислам жана православие сыяктуу ири диндерден тышкары Кыргызстанда өтө көп эмес башка конфессиялардын өкүлчүлүктөрү да расмий каттоодон өткөн. Алардан бири буддизм. Бишкек шаарынын четиндеги Маевка айылында буддисттер Сапар Орду деп атаган чакан ибадаткана жайгашкан. Азыркы Борбордук Азиянын аймагында буддизм биздин заманга чейинки биринчи кылымда эле пайда болгон. Чүйөрөнүндөгү археологиялык табылгалар 7-13 кылымдарда бул жерде ири Будда комплекстери жайгашкандыгын далилдеп турат. Кыргызстанда азыркы буддизм болгону 30 жылдан бери жашап келет. Кыргызстандын буддисттер коому 1989 жылы каттоодон өтүп, бүгүнкү күнгө чейин ишмердүүлүк жүргүзүп келет. Кыргызстанда жаңы диндердин бири Бахай дининин да өкүлдөрү бар. Аталган дин Персияда 19-чу кылымдын ортосунда жаралып, азыркы Ирандын аймагынан тышкары дүйнөдөгү бахайлердин уюштурулган коому алгачкы ирет Ашхабадта 1880 жылдын баштарында пайда болгон. Ошол эле жерде 1918 жылы дүйнө жүзү боюнча бахайлердин алгачкы ибадатканасы курулган. Аталган уюм Кыргызстанда 1992 жылы расмий каттоодон өткөн. Бүгүнкү күндө өлкөдө 12 бахай коому жана жүздөгөн өкүлдөр бар. Кыргызстанда мен бахай динин өкүлү же башка конфессияга таандык экендигимди билдирген учурда башкалар тарабынан эч кандай агрессияга дуушар болгон жокмун. Кыргызстандагы лютерандык чиркөөнүн башчысы Кенжебек Ботобаев өзү жана башка лютерандар мекендештери тарабынан көп жолу куугунтукка алынып, түшүнбөстүктөргө дуушар болгондугун эстейт. Лютеранчылыкка келгенге чейин 15 жыл бою ички иштер органында эмгектенген.
кийин Бишкектеги диний семинарияга тапшырган. В прошлом было тяжело. Мурда абдан эле кыйын болгон. Азыр болсо адамдар дин менен дин тутууну жакшы түшүнө баштады. Биз дагы, коомдун мүчөлөрү дагы өзүбүздү жакшы сезебиз. Тамак таратылып бүткөн соң, Боркер айым, Ольга жана активисттер байланыш маалыматтары менен алмашышты. Алар мындан арыда биргелешкен иш-чараларды өткөрүп турууну макулдашышты. Нужна с молодежью, с растущим поколением. Жаштар менен иш алып барып, аларга биз баарыбыз бир мамлекеттин ичинде жашап жаткандыгыбызды жеткирүүгө тийишпиз. Мусулмансыңбы, христиан же буддистсиңби, бул маанилүү эмес. Эң негизгиси сен адамсың, жана бул өлкөнүн жаранысың.